Дүйнөдөгү эң кымбат мейманкана Бириккен Араб Эмираттарында, Дубайда жайгашкан Бурж Аль Араб. Мейманкана жээктен 280 метр алыстыктагы жасалма аралда жайгашкан. Мейманкананын бийиктиги 323 метр. Люстралардан эшик туткаларына чейинки баардык элементтер кымбат баалуу, алар жеке буйрутмалар менен жасалган. Туалет крандары 18 каррат ак алтын менен кооздолгон, стол лампалары он миңдеген доллардан турат. Бөлмөлөрдү жасалгалоо үчүн Кристи жана Созбей аукциондорунан кымбат баалуу сүрөттөр сатылып алынган. Жогоруда айтылгандай, баардык мейманкананы эки бөлүккө бөлсө болот: Толкун жана Парус. Толкун мейманканасынын төмөнкү бөлүгү үч бурчтукка окшош, 26 кабаттан турат. Деңизге көз чаптырган 600 бөлмө жана кымбат баалуу батирлер бар. Мейманкананын баардык эмеректери деңиз стилинде жасалган. Террасалар менен коридорлор палубага, ал эми залдар менен ресторандар океан кемелеринин салондоруна окшош. Жумейрада Чыгыш Европа, Аргентина жана Түндүк Америка ашканаларын сунуш кылган 18 ресторан, кафелер бар. Ошондой эле бассейндер, фитнес борборлор, яхта клубдары бар. Бул мейманкананын баардык ресторан, кафе, эс алуу борборлоруна баруу үчүн жок эле дегенде бир жума убакыт талап кылынат. Эки ресторанды өзүнчө талкуулаш керек. Алардын бири Эль Мунтана, мунаранын эң башында жайгашкан жана абада илингендей. Бул жерден Дубай шаарынын укмуштуудай кооз көрүнүшүн көрө аласыз. Экинчиси Эль Махара деп аталып, айнек терезе дубалдарынын артында ачылган көрүнүшү менен айырмаланат. Алардын артында морельдер жана башка таң калыштуу балыктар сүзүшөт. Бул ресторан суу алдында терең жайгашкан жана сиз бул жерге келүү үчүн атайын даярдалган мини кайык менен гана жете аласыз. Мейманкананын негизги бөлүгү Парус. Бул бөлүк эң бай адамдарга арналган. Эң чокусунда ресторан жана тик учак аянты жайгашкан. Баардык бөлмөлөр кылдаттык менен кооздолгон. Дубалдардын ордуна аквариумдар орнотулган, ал жерде Перс булуңундагы суу алдындагы жашоо чагылдырылган. Бөлмөлөрдүн ар биринин аянты 170 чарчы метрден кем эмес. Эң арзан батирлер конок бөлмөсү бир уктоочу бөлмө жана залдан турат. Ошондой эле мейманканада эки кабаттуу бөлмөлөр бар. Уникалдуу дизайн мультимедиа технологиясы менен айкалышкан. Ар бир бөлмөдө интернетке туташкан компьютер, факс, принтер, плазма сыналгы колдонсо болот. Ошондой эле атайын пульт бар. Анын жардамы менен сиз пардаларды ачып жаап, эшиктерди ачып, коридор менен кимдердин басып өткөнүн байкап, кызматчыларга буйрук бере аласыз. Жуунуучу жайдын көлөмү укмуштуудай. Бөлмөлөр Индиядан келген кол менен саймаланган драптар менен кооздолуп, татаал оймо чиймелери бар кооз килемдер табигый жыгач жана булгаарыдан жасалган. Ар бир жерде укмуштуудай уктоочу бөлмөлөр бар: айланып туруучу подиумдагы төшөк, күзгү төшөлгөн шкафтар, киностудия квартирасынын көлөмүндөй кийим бөлмөсү, кире бериштеги 2 метрлик күзгү. Бурж Аль Араб эң ылдам лифттерге ээ. Айрым бөлмөлөрдө жеке лифттери бар. Мындан тышкары, бул бөлмөлөрдө дүйнө жүзүндөгү кымбат баалуу буюмдар бар. Дубайдагы мейманканада эң бай кардарлар гана коноктолушат, анткени 1400 долларга бир бөлмөнү ижарага алууга ар кимдин эле мүмкүнчүлүгү жете бербейт. Бул жерде шарттар абдан сонун жана тейлөө жогорку деңгээлде экендигин айтпай эле койсок болот. Мейманканадан орун ээлеп койгон кардарлар үчүн Rolls Royce унаасы кызмат кылат. Бурж Аль Арабтын кире беришине чейин ушул маркадагы лимузиндерге гана жүрүүгө уруксат берилет. Кире бериште кабыл алынуучу адамдарды таппайсыз. Ар бир келген адамга бекитилген жеке кызматкер батирдеги баардык керектүү документтерди уюштурат. Баардык конокторго купуялуулукка, коопсуздукка жана жогорку деңгээлдеги тейлөөгө кепилдик берилет.